Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Курс валют көрөрмандары, биздин каналдын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? 7 май 2026-жыл. Туугандар, түштөн кийинки курс валюттар өзгөрдү, көрүп алыңыздар. Эртең менен тартканбыз, анда бирден лайк басып көрүп туруңуздар. Бишкек шаарынан көрүп жатасыздар. Бул обменкада доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1,04 жарым тыйын деп коюп койгон, бирок андай эмес, 1,14 жарым тыйын, туугандар. Бул фунт 112 сом. Бул обменкада доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1,144. Мына, көтөрүлүп калды бир аз, көрүңүздөр. Бул МКС акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1,146. 1000 рублуңуз 1146 сом. Талисман плюс өзгөртүлө элек, эртең мененки боюнча экен. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1,143. Эртең менен мына ушундай болчу, азыр 1,146 болуп калды, көзүңүздөр көрдүңүздөр.